Сыябан кафеге келгенбиз да. Бул салат карасыңар, одни капусты. Мына жалаң капуста экен. Эчтеке эти жок. Бир кусочек. Эки кусок момундай эти бар экен да. Момундай салат болобу, чоң кыз? Лучше Салат банан болбой жесек калды. кичине. Салатты отменили. Салатты отменили. Канчада заказ кылдыңар? 2:30да. Саламатсыздарбы, кыргыз элим! Торгоева, Пржевальский көчөлөрүнүн кесилишинде Сыябан деген жаңы ресторан ачылды. Ар жагында Чогулдур деген магазин бар. Азыр ичине кирип көрөлү. Так, ачылганына 2 жума болуптур. Мындай күзгүсү бар. Эң жакшысы, биринчи кабатта намазканасы бар экен. Азыр экинчи этажын көрөлү. Так, мен буга чейин бул ресторандын менюсун көргөм. Менюсунун эң жакшысы, ушунча ресторан, кафелерди көрүп, ошол туура жазылган меню ушул ресторандан табылды. Аттары кыргыз тилинен жазылган, бул жагында орус тилинде. Тамак аштын баасы коюлган жана граммдары. Көп кафе, ресторандарда ушул жери туура эмес да. Бул Саябан ресторанынын эң жаккан жери, бүт баары туп туура жазылган, граммдары менен, суммалары менен. Ресторандын экинчи кабаты. Азыр ооз ачууга келгенбиз, элдер да толуп калды. Мындай залдан тышкары кабинкалар бар экен, отуруштарга брондорсоңор болот экен. Мындай кыргыз орнаменттер менен жасалгаланган. Бул жерде да чоң кабинка бар. Так, ифтарга эрте заказ кыламыз. Бир салатты, салат цезарь жалаң капуста экен. Отмена кылдык. Китайский салат. Ичинде эт да жок, эчтеке жок. Порциялар аябай кичинекей. Мы уже салат отменили. Сейчас вот одну еду принесли, остальные три пока нету. Мы во сколько заказали? 2:30да. Саат 2:30да заказ кылганбыз азыр. 2:30да заказ кылганбыз, азыр канча болду? Биздики барбы бияктын? Алып келбейсиңерби? Ифтарга заказ кылдык да заранее. Тамак ушундай эле болгон биздики. Порциясы ушундай эле. Курдактары. Так, кафеде отурабыз. Бул жака уже бизди кетире албай турушат окшойт. Түшүп туруп башташты. Ар жагын.